Ассалому алейкум, момун мусулман бир туугандар, жалпыңыздарга Кытай жергесинен салам. Бүгүн 28-февраль. Жалпыңыздардын орозоңуздар менен, орозого бир күн калды. Бул жерде Ютонун быр-бырына келдик. Бүгүнкү чыгарылышыбыз дагы да болсо ушул Юто тракторлор болмокчу. Азыр башта чекеден кандай тракторлор бар экенин көргөзүп берели. Азыр 10:04, 12:04, бул жерде дагы 12:04, 10:04, 804, Юто LX 904, бул жерде 904, 10:04 кабиналуу. 904түн кабинасы жогу, жайдагы. Кабина коюп бер десеңиздер, коюп беребиз, кабинасы жок. Үстү жок алабыз десеңиздер, ал жагын дагы сүйлөшөбүз. LX 904 2704, 904, LX 804, 954, 2016, 12:04, 804, 904, 954. Бул жерде жалпысынан ушул модельдеги тракторлор бар экен. Бул жерден ара арасынан сиздерге баасын, жылын, состояниясы кандай, ара арасынан сиздерге толугураак маалымат алып берели. Анан биздин ушул Базар баасы YouTube каналына катталыңыздар, туугандар. Болушунча Кытайдагы техникаларды, башка товарларды сиздерге жакшы бааларын, ал жак бул жактарын жеткирип берип турабыз. Мына, достор, анда эмесе азыр 12:04төн баштайбыз. Бул 12:04үбүз 2022-жылдын трактору болгону. Бул чоң көрүп атканыңыздардай эле. Трактор өзү электронный аппарат, 2022-жылы чыккан, кабинанын ичи үстү ачыла турган евро кабинадагы трактор. Тракторубузда турбина, интеркулер баардыгы толугу менен бар, жайгаштырылган. Анан трактордун дөңгөлөктөрүн жаңы комплектте Армор компаниясынын дөңгөлөгүн алмаштырып беребиз. Алдында болтчтарын толук катыргандан сырт, арткы дөңгөлөккө дагы болтчтарын толугу менен катырып беребиз. Анда эмесе кабинанын ичи менен таанышып өтөлү, достор. Мына, достор, көрүп турсаңыздар, кабинанын ичин карасаңыздар, үстү ачыла турган түрү, ичиндеги кондиционер, печка, компьютер баардыгы толугу менен жайгаштырылган, насослар баардыгы нормально, толук иштейт. Кабинанын ичи көрүнүшү, наоборот, салган сандыктары баардыгы толук, ичиндеги мынау бел курларынан бери баардыгы толугу менен иштейт. Карасаңар, баардык функциялар, бом кошкучтары, баардыгы, отургучтары баардыгы таза, арт тараптан баардык функциясы менен толук жайгаштырылган трактор. Эгер ушундай трактор кимге керек болсо, менен байланышсаңыздар болот. Кыргызстанга без растаможка түшүрүп бериш. Баабыз 18 900 доллар. Сүйлөшүү жолдору бар. 2020, мынакей карасаңар, 2022-жылдыкы 18 900 доллар, туугандар. Эгер кимге ким керек болсо, байланышкыла. Туугандар, анда азыр тааныштырмакчы болгон тракторубуз болсо 10:04 Йота компаниясынын 2024-жылдагы жаңы заводской комплект жүрбөгөн жаңы комплекттеги трактор. Ушуну азыр силерге обзор кылмакчыбыз. Болгону тракторубуз 2024-жылы заводдон чыккандан бойдон ушул бир жыл гана, былтыр жыл акырында чыккан трактор, абалы жакшы. Тракторубуздун кыскача тааныштырып өтөлү. Тракторубуз болсо чоң, дөңгөлөктөр баардыгы макети жаңы, турбина, интеркулер баардыгы бар, көрүп аткан алетте көрсөңөр болот. Трактор өзү электронный аппарат. Турган туркум ушул. Мынакей карасаңар, турбиналары баардыгы, мотор, коробкалар совсем жаңы. Мына, туугандар, көрүп атканыңыздар эле, артында болгону баардык функция толугу менен жайгаштырылган. Бул фреза, соко чатканда каңтарма иштей турган нерселери, артындагы бом карасаңар, соко илгендик темирлер баардыгы комплект толук жайгаштырылган. Андан кийин үстү басабы деген байке, ооба, конечно, майда карасаңар, цилиндр бар, үстүн баса турган түрү. Мынакей жакшы кабина, өзү евро кабина, чырактары, мисалы карасаңар, толук мопедде баардыгы жакшы жанат, туугандар, мынакей. Анда эмесе, достор, ички салонун бир тааныштырып өтөйүн. Мына, эшикти ачтык, бисмилла деп чыктык машинага. Мына, достор, карасаңар, 2024-жыл, 1-ай. Кабина деген ушул болот, үстү ачыла турган түрү, ичинде кондиционер, печка, баардыктары толук. Бул жердеги көрүп кара, мынакей, карасаңар, мына иштейт да. Мынакей. Мына. Толугу менен иштейт. Андан сырт бул чырактардын баардыктары жанат. Баардыгы, мынакей, көрүп атканыңыздардай, жана турган евро кабина түрү ушул, кондиционер толук. Болгону айтып кетейин, бул эч кандай иштебеген жаңы мопеддеги, нөл пробегдеги жаңы трактор, туугандар, заводдон чыккан боюнча эч кандай иштебеген. Мага карасаңар, таза. Ушул трактор азыр Кыргызстанда примерно бир 30 миңдин тегерегинен сатылып атса керек растаможка наркы менен. Просто азыр бизде арзан, Кыргызстанга без растаможка 24 500 доллар менен түшүрүп беребиз. Эгер кимге керек болсо, барашкыла, бир үчтүк бар. Мына, ачык эле. Мына, достор, анда ключту ачабыз, бисмилла деп туруп көрдүк. Йото Доңфанхунун китайский модели. Мына, сүрөттөрү чыгып атат. Жаңы. Карасаңар, мына, иштеген саатты, мына, көрдүңөрбү? 4:07. Бул нормал жүрөт го жолдо айдалган ошол. Бирок эч кандай иштеген эмес. 2025-жыл 2-айдын 26сы, бүгүн аптанын 3-күнү, мына. Жаңы трактор, туугандар, көрдүңөрбү? Карасаңар, эч кандай неме жок. Пакет эң жогору комплекттеги трактор, достор. Ушул трактор 24 500 доллар менен Кыргызстан, Ош, Бишкекке разницасы жок, жеткизип беребиз. Эгерде керектүү туугандар болсоңор, сразу байланышып, ушул тракторго үлгүрүп калгыла. Анан мопед ала тургандар болсо, мына, мопедти көрүңүздөр. Бул мопед азыр Кытайда иштетилген, экинчи кол. Если ала тургандар болсо, аккумуляторун жаңы алмаштырып беребиз. Аккумулятору бир аз кармабай калышы мүмкүн. Аккумуляторун чыгарып, жаңы аккумулятор салып беребиз. Мунун салмак көтөрүмдүүлүгү 120 килограммга чейинки адамдар мине берсе болот. Ала тургандар болсо, каргодон салып беребиз. Жол кирасын, акчасын төлөп алып аласыздар. Баасы 19 000 сом. Состояниясы жакшы. Бирок иштетилген. Кудайдын жаңысын.